Номер 16- Талас көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи — Руслан Жакышев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Экинчи — Дастан Жумабеков, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Үчүнчү — Медина Кайрылбекова, жеке ишкер. Төртүнчү — Азиз Биймырза уулу, Манас улуттук академиясынын президенти. Бешинчи — Мээрим Сейдалиева, убактылуу иштебейт. Алтынчы — Медер Чотонов, убактылуу иштебейт. Жетинчи — Миргүл Расул кызы, Бишкек шаардык кеңешинин экс депутаты. Сегизинчи — Медетбек Сүйүнбаев, жеке ишкер. Тогузунчу — Марат Мураталиев, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 10-— Адылбек Капалов, жеке ишкер. Номер 16- шайлоо округу, борбору Талас шаары, мэриянын имараты. Шайлоочулардын саны 133 880. Чек аралары: Айтматов районунун Аманбаев, Кара Буура, Шекер, Чолпонбай айыл аймактары толугу менен, Манас районунун Кыргызстан, Семетей, Үч Коргон айыл аймактары толугу менен, Бакай Ата районунун Биримдик, Акназаров, Кумуштак, Бакай Ата айыл аймактары толугу менен, Талас шаары толугу менен.